Мен балам деген диагнозы деген ДЦП тяжелой формы. У нас тетрапарез. Что тяжелый формада сүйөктөрү ар бир 2 жыл сайын сүйөктөрү кыйшайып ушинтип эметип кетип атат да, оорусу күчөп атат. Ар бир 2 жыл, 1 жыл сайын операция кылып түздөп коюшат. Ошо түздөгөн жери ошол 4-чү горбольницада Жумабеков врачтын аркасы менен түздөп ошол эле билчи да, негизи ошо ооруларды оңдоп келаткан киши болчу. Азыр мынакей акыркы операция болгонуна 2 жыл болду. Кайра операция керек болуп атат. Биз ушинтип пожизненный диагноз болгондуктан биз ошол больницадан зависимыйбыз да, ошо больницага муктажбыз. Ошо врачтарга муктаж болуп атабыз. Бир врачка жазатып, экинчи врачка биз башка врачка бара албайбыз, өтө албайбыз да. Ошол врач кичине кезинен историясын билгенден кийин мен башка врачка кайрыла албайм. Жаңы метод менен жасап, результаттар жакшы болуп, мынакей балам бутунан туруп калганда, анан кийин больницаны жаап салып атат. Биз дагы последний раз 2019-та операция болгонбуз, Элизарова коюшкан бутуна. Менин кызым азыр 12 жашка чыгып калды. Анын 19-тан бери канча жашта болуп калды? 9 жашында болуп калды, 8 жашында келгенбиз. Ошондон бери мына 3-4 жылдан бери кыйналып келдим мен. Кызым баспай калды. Андан кийин дагы керек болот. 3-4 жылдан бери кастеля менен жүрөбүз биз, кызым экөөбүз. Ошо негизи операция болмок, негизи 3-4 операция дегенде менин кызымачы. Анан отделение жабылып калып, мен келе албай калдым. А мен чет өлкөгө барганга акчам жок. Ошо последний очередте келгем мен бияка. Мен только Жумабеков эле жардам берет мага, башка эч ким жардам бере албайт. Мен ошол суроо менен келдим, кыздар менен ээрчип. Мен балам азыр 16-да, 2 жолу операция болгон. Биринчисинде баскан, экинчисинде бир аз кичине белдери кыйшайып турчу да, кыйшайып басчымын деп аксап. Анан экинчисинде дагы операция болгондо түз басып калды азыр, түп-түз. Мен ошо мага менден 1 сом алган жок. 1 сом сураган жок, баарын бекер жасап берди. Эми 3-чү операциясы бар болчу да, калып калды, ошо операциясы кылынбай калып калды. Тиякты жаап салгандан кийин кимге жалдырайбыз? Частныга акчам жок. Анан ошо баягы эле биз төрткө көнгөн эле ошо өзүбүздүн врачыбыз, биякта кыздар айткандай эле биздин кыздарыбызды, балдарыбызды уже көрүп эле билет, по фамилия, уже эмнеси, эмне, каяк эмне экенин. Анан башка жака барсак, ким койду эле, кайсы врач, баргыла ошого деп эле момду эле. Нас футболят, так-то говорят, ДЦПларды всех футболят, куда мы не пойдем, они, не знаю, ушундай отношение к нам делают. Многие мамы могут сказать насчет этого. Биз балдарыбызда эле жок, ошо муктажбыз төрткө. Ойлойм мен биздин үнүбүз жетет го, ошо ар бир эненин сызда отурган үнү жетет го депчи. Балдарыбыз күнүгө ошо коляскадан отуруп турбай калды, балдарыбыз чын айтсачы, тургузсам эптеп турат да кайра эмитип отуруп калат. Баягы чогулткан бир тыйындан чогулткан акчаң баягы пенсияны ичпей жебей койчу деп шоколад эткен башка кишилер көрүп эмитесиң деп бир тыйындан чогултуп ошону операция кылып, анан ушунун баары тепке кетип атат да, вовремя реабилитация кыла албай атабыз. Первое, хотелось бы подчеркнуть то, что в прошлом году открыли Алтын балалык. Но в этом году наших детей особенных не принимают уже там. Не знаю, по какой причине, сколько родителей просились туда, чтобы детей в летний период свозить. Но этого нету. Вообще у нас в Кыргызстане для таких детей особенных даун, аутизм, ДЦП, балдарга жок кандай нерселер. Чтобы в летний период детей куда-то свозить на реабилитацию. Вот мы приехали, чтобы нам открыли 4-ю горбольницу под руководством Джумабекова, чтобы наши врачи молодые, чтобы они не работали где-то в частных клиниках, когда один прием 1000 сомов или 800 сомов просто так отдаешь частные. Все хорошие врачи находятся в частных клиниках, а в таких госучреждениях это мало, единицы остались. В 2021 году провели операцию 4-й горбольницы и детской, чтобы проводили энергетик. Действительно, по новому методу, по американскому, провели операции. Травматология болбойт, жалга баргады, жалга сиз барасыз десем барбайт. Пандус деген жок, вообще образование боюнча учителя немногие приходят. Бардығын атқарабыз. Ал өзімізді дағы біз ашу бойынша біз 20 койканын ақшасы менен тауып қойғанбыз. 20 койканы. Туралы бақытшы. Біз 20 койканы ушу силер едіні силердің балдарынан үчүн мен тауып қойдым. 20 койканы ақшасы менен тауып ачып беребиз. Мүмкүнчү силердин муктаждыгыңарды силер айтпасаңар ким чечет? Айтып тургула.
айткыла. Мүмкүн ошону айтсаңар мен аткарып берсем силерге да жеңилдик болот. Бирок көңүлүңөр да жайланып калат. Ошон үчүн бири-бирибизге жардам берип, бул иштерди алдыга жылдыралы. Макулсуңарбы? Отделение ачып берем деди. Ошол 4-чү горбольницаны отделение ачып, балдарыбызга жеңилдик кылып беребиз деп айтып атышат. Реабилитацион центрларды да ачып беребиз деп айтышты. Эми айтыш оңой, бирок эми күтөбүз ошо кандай эми келечекте эмне болот экенин ишенебиз. Негизи эне деген эне бул министрибиз аял болгондуктан бизди түшүнөт деп ойлойм. Биз үчүн күйөт, биздин балдар үчүн аракет кылат деп ойлойм. Анткени негизи буга чейин көбү түшүнбөй аткан. Ушу киргизип биздин айта элек деле сөзүбүздү түшүнгөнүнө абдан ыраазы болдум да. Сиздин көйгөйдү билебиз деп айтканына эле уже ыраазы болуп калат экенсиң.